Арыбаңыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио каармандар, республикалык штабтын пресс борборунда бүгүнкү күнгө карата эпидемиологиялык кырдаал боюнча саламаттык сактоо министринин орун басары Үсөнбаев Нурболот Төлөшович маалымат берет. Түз эфирди ЛТР, КТРК, Ала тоо 24, Пирамида 5 канал телеканалдарынан, облустук медиа борборлордон, Кабар Кыргыз улуттук маалымат агенттигинен, ЛФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ радиолорунан, ЛТРдин YouTube каналынан, Фейсбуктан Кыргыз өкмөтү, Социальное правительство, МТРК ЛТР жана Биринчи радионун баракчаларынан көрүп уга аласыздар. Доброе утро, уважаемые телезрители, радиослушатели. Мы начинаем брифинг в пресс-центре республиканского штаба. О текущей эпидемиологической ситуации по Кыргызстану расскажет заместитель министра здравоохранения Кыргызской республики Усенбаев Нурболот Төлөшович. Прямой эфир брифинга вы можете посмотреть и услышать на телеканалах ЛТР, КТРК, Ала тоо 24, Пирамида, 5 канал, через областные медиацентры, Кыргызское национальное информационное агентство Кабар, а также на радиостанциях ЛФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ, на YouTube-канале ЛТР, в Фейсбуке, на страницах Кыргыз өкмөтү, Социальное правительство, МТРК ЛТР и Биринчи радио. Анда эмесе, Нурболот Төлөшович, сөз сизде. Урматтуу мекендештер, саламатсыздарбы? Адаттагыдай статистикалык маалыматка токтоло кетейин. 18 май 20 жылга бериле турган маалымат. Бир сутка ичинде 23 бейтап ооруканадан айыгып чыгарылып атат. Жалпысы 827 бейтап бүгүнкү күнү ооруканадан айыгып чыгарылды. Ошонун ичинен бүгүнкү 23-түн 20-сы Бишкектен, Жалал Абад областынан 3-өө айыгып чыгып үйлөрүнө кайтты. Ошол эле учурда өткөн сутканын ичинде республика боюнча тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жаңы 78 учуру катталып жатат. Бул Бишкек шаарынан 3, Чүй областынан 3 учур, Нарын областынан 14 учур келди бүгүн, Ош шаарында 5, Ош областында 6, Жалал Абад областына 1 учур. Жана ошол эле учурда Санкт-Петербургдан келген биздин мекендештер бар, обсервацияда туруп ачкан. Кечээ 10 болгон, бүгүн дагы 3 учур кошулду. Ошол эле учурда Соль-Илецк шаарынан келген биздин мекендештер өткөндө 58 учуру алардын арасынан биз тастыктап чыктык эле. Өткөн суткада дагы текшерүү лабораториялык тастыктоо жүргүзүлгөн. Ошонун ичинен дагы 43 тастыкталган COVID-19 учуру бүгүнкү күнү катталып атат. Бүгүнкү күндө ошол обсервацияда туруп аткандардын саны 2236-га жетти. Мына биз айтып келип атабыз, ушу чет жакта ар кандай себептер менен жүрүп калган биздин мекендештерибиздин баары кайтып келип аткан учуру. Булар баары бизден обсерваторлорго алынып, ошол жерде мынтип лабораториялык тастыктоолор жүргүзүп, аларды текшерип, медициналык көзөмөл уюштуруп, жана үй карантиндерине чыгарып, ошол жерден жанакындай медициналык көзөмөлгө алып, ошол жерден карап турган учурубуз. Ошон үчүн бүгүн булардын арасында жанакындай жугузуп алып, ошол жерден бизге кайтып келип аткан учурлары бар болуп жатат. Кыргызстанда ошентип жалпы тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жалпы саны 1216 учурга жетти. Ала келсек, мына Бишкек шаарында 310 ичинде ошо 3 жаңы учурлары, Ош шаарында 124 5 жаңы учуру катталды өткөн сутканын ичинде. Ош областында 189 учуру болду, өткөн суткада 6 жаңы учуру катталды. Жалал Абад областында 154, өткөн суткада бирөөсү жаңы болду. Нарын областынан 183 учурга жетип, өткөн суткада 14 жаңы учурун берип атышат. Чүй областында 104, ошонун ичинен 3 өткөн суткада катталды. Ысык-Көл областында 13, Баткен областына 25. Мына Соль-Илецк шаарынан келгендердин жалпысы 101 учуру катталды. Өткөн суткада да 43 жаңы болду. Санкт-Петербургдан келген биздин военный лицейдин ошол жерде курсанттары да кайтып келген эле. Өткөн суткада 3 болуп, аркы мурдагысынан 10 кошкондо ошо 13 учуру катталып атат. Жалпы 1216
ошонун ичинен 78 өткөн суткада чыгып атат. Мына өткөн суткада 1669 лабораториялык тастыктоо жүргүзүлгөн. Ошол лабораториялык тастыктоонун ичинен мына 78 жаңы учуру катталып, бүгүнкү күнү мына дарыланга биз алдык. Дагы эле бир нече статистикалык маалыматтар. Мына обсервацияда 1197 киши обсервацияда турат. Бишкек шаарынын тегерегиндегиси 9 медициналык кызматкер тейлеп туруп атат. Ош шаарында 545 адам обсервацияда туруп атат. Ош областында 54 обсерваторда, Жалал Абад областында 70 киши обсерваторда, Нарын областында 129 киши обсервацияда болуп атат. Чүй областында 246, Ыскөл областында 119, Баткен областында 59 адам болду. Талас областында 34 ушу обсервацияга алынып карап туруп атабыз. Бишкек шаарынан 4 госпитализация болду. Өткөн суткада Ош областында 1, Жалал Абад областында 2, Нарын областында 7, жалпы госпитализацияда азыркы убакта ошо 14 жатты. Анализде такталгандар жалпы Бишкек шаарында 424 тастыкталган адамдар чыккан, 49-у сутка ичинде болуп атат. Ош шаарында 124 анализ болгон, 5-өө өткөн суткада болду. Ош областында 189 болуп, 6-оосу өткөн суткада. Жана бардыгы ошо 1216, 78 өткөн суткада болду. Чыгарылгандардын бейтапканадан чыгарылганы Бишкек шаарынан 259 бейтап уже чыгарылды. Өтө сутканын ичинде 20-сы. Ош шаарынан жалпы 111 бейтап чыгарылды. Ош областында 163 бейтап айыгып чыгарылган. Жалал Абад областында 122, өткөн суткада 3 чыгарылды. Нарын областында 100 бейтап айыгып чыкты. Чүй областынан 47, Ыскөл областынан 10, Баткен областынан 15 бейтап айыгып чыкты. Жалпысынан 827 айыгып, 23 өткөн суткада чыгарылды. Бүгүнкү күндө дарыланып жатканы 375, ошонун ичинен 161 Бишкек шаарынан, Ош шаарынан 11, Ош областынан 22, Жалал Абад областынан 32 дарыланып атат, Нарын областында 82 дарыланууда, Чүй областында 54 дарыланып жатат, Ыскөл областында 3, Баткен областында 10. Ошонун ичинен контактта болгондордун саны 6050 бүгүнкү күндө биздин медициналык көзөмөлдө туруп атат. 655 Бишкек шаарында, 1111 Ош шаарында, 1089 адам Ош областында көзөмөлдө туруп атат. 758 адам ушу Жалал Абад областында медициналык көзөмөлдө, Нарын областында 1354 адамды бүгүнкү күндө контактта болуп, ошолордун артында медициналык көзөмөл жүргүзүлүп жатат. Чүй областында 808, Ыскөл областында 94 адам бүгүнкү күндө контакттеп көзөмөлгө алынганы, Баткен областында 181 адам мына контакттеп бүгүнкү күндө көзөмөлдө туруп аткан учуру. Жалпы бүгүнкү күнгө республика боюнча 5 февралдан бери 84 1815 анализ түшүп келип, бардыгы тең ошол ишке алынып жыйынтыгын берди. Мына бүгүнкү күндө обсервацияда жаткан адамдардын жалпы саны бүгүн 2236 биздин жарандарыбыз ошо обсервация шартында кармалып көзөмөл жүргүзүлүп аткан учуру. Уважаемые соотечественники, хотел остановиться на статистических данных на 18 мая 2020 года. За сутки выписано 23 пациента, из которых в Бишкеке 20, в Джалабаде 3. Таким образом, всего выписано за весь период 827. В то же время за прошлые сутки зарегистрировано 78 новых подтвержденных случаев COVID
из которых в Бишкеке 3 случая, в Чуйской области 3, в Нарынской области 14 случаев, 5 случаев в городе Ош, 6 случаев в Ошской области, 1 случай в Джалабадской области. Таким образом, по республике зарегистрировано 32, так скажем, местных случаев среди контактных, которые находятся под наблюдением. Кроме этого, из числа прибывших из Санкт-Петербурга курсантов военного лицея выявлено еще 3 новых случая. Вчера было 10, и на сегодня таким образом 13 случаев из этой категории наших граждан. Из числа прибывших из Солилецка за прошлые сутки выявлено еще 43 случая подтвержденного COVID-19. Таким образом, вот из числа прибывших наших соотечественников из Солилецка число зараженных лиц 101 на сегодня. Таким образом, из всех 78 случаев 32, так скажем, по нашим областям и городам, и остальные приходятся на выявленные случаи среди наших прибывших соотечественников. В силу разных причин очень много наших граждан находится за границей, и условия не везде, наверное, благополучные. И когда они приезжают обратно, они возвращаются на сегодня. Мы помещаем их в обсерватор, берем на лабораторное тестирование, устанавливаем медицинское наблюдение. И вот на сегодня обстоятельства вот выглядят вот таким вот образом. Число зарегистрированных случаев 1216 на сегодня, из которых в Джалабадской области 154, в Ошской области 189, в городе Ош 124, в Чуйской области 104 и Солилецк 101, в Бишкеке 310 случаев и 13 случаев из Санкт-Петербурга. В Баткенской области 25, в Нарынской области 183, в Высокульской области 13. Из числа вновь выявленных случаев за истекшие сутки, это завозные случаи, 51 случай. Вот я уже говорил об этом. Солилецк 43, Санкт-Петербург 3, водители большегрузных автомобилей, дальнобойщики 4 случая. И были в контакте с установленными источниками инфекции 26 человек на сегодня. Среди работников медицинских организаций тоже 4 случая, это в Бишкеке 1 случай, в Нарынской области 3 случая. Выписались из стационара на сегодня 8 медицинских работников. Вот. Количество пациентов, которые находятся на лечении, 375 на сегодня, в тяжелом состоянии 13, 6 находятся в реанимации. Средней тяжести 51, в удовлетворительном состоянии 311, вот, умерло 14. За все время проведено исследование 1669 за сутки, и из этого числа 78 были подтверждены. Количество контактных лиц, которые находятся на медицинском наблюдении в домашних карантинах, на сегодня 6050 человек. Вот. На обсервации по Кыргызстану находится на сегодня 2236 человек. Вот таким образом выглядит сегодня эпидемическая ситуация по коронавирусной инфекции. Спасибо, Нурбулат Улешевич. И один уточняющий вопрос. На сегодня, получается, в основном рост зараженных обусловлен теми, кто вот прибывает из-за границы. Расскажите вкратце об алгоритме действий, как их встречают, насколько они помещаются в обсервацию. Алгоритм он един. Все прибывшие из-за рубежа граждане и наши иностранные граждане, они помещаются в обсерватор
Вот. В обсерватории они находятся то время, пока мы их протестируем, лабораторно обследуем, медицинский осмотр проводится, анкетирование и опросные листы каждому на телефон, значит, устанавливается приложение, как наблюдение за контактами. И после получения отрицательных результатов ПЦР-анализов мы помещаем их в домашний карантин. Если есть условия, мы разрешаем этот домашний карантин. Если же в силу каких-то причин домашние условия не соответствуют требованиям обсерватора или домашнего карантина, мы оставляем таких граждан в обсерваторах до окончания инкубационного периода, то есть 14 дней. После, когда истекает время нахождения на домашнем карантине или в обсерваторе, мы проводим повторные ПЦР-анализы. И только после отрицательных результатов второго анализа мы допускаем наших граждан к обычному режиму. Спасибо. А вот из завозных, все ли они находились в обсервации, или были те, кто находился на домашнем карантине? Практически все вот, случаи выявления за истекшие сутки, все они находились в условиях обсерватора, потому что решение принимается на уровне республиканского штаба, и здесь прибывшие с Соль-Илецка было принято решение обеспечить повторное ПЦР-исследование, потому что достаточно неблагополучные условия были, и доставка была на автобусах, тоже были условия для возможного заражения, риск был очень высокий, поэтому данная категория наших прибывших соотечественников было решение оставить их на обсервации до повторных лабораторных исследований. И вот это принятое решение было правильным, потому что еще 43 выявленных случая говорит о том, что был риск очень высокий, и мы предотвратили, возможно, такое вот массовое распространение инфекции среди близких контактных в условиях домашнего карантина тоже. Нахождение в условиях обсервации предотвратило эту возможность. Вот, тем более, как вы помните, в самом начале были факты неповиновения. Эти наши сограждане немножко не соблюдили правила обсервации и тоже были в таком тесном контакте, особенно в условиях уже обсерватора, когда уже объяснили, что это очень жесткие требования в обсерваторах и надо его придерживаться, то они приняли эти условия, но тем не менее было принято решение оставить до повторного лабораторного тестирования. На сегодня вот в обсерваторах вот таким образом работа проводится. Достаточно первый фильтр вот такой у нас, и он у нас на сегодня вот срабатывает с самого начала этого эпиднеблагополучия. Фильтрационные наши вот эти мероприятия, они дают вот такой вот значительный эффект. Спасибо. Уважаемые телезрители, радиослушатели, вас проинформировал заместитель министра здравоохранения Кыргызской республики Усенбаев Нурболот Төлешевич. Прямой эфир брифинга вы могли посмотреть и услышать на телеканалах ЛТР, КТРК, Лото-24, Пирамида, 5 канал, через областные медиацентры, Кыргызское национальное информационное агентство Кабар, на радиостанциях ЛФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ, на YouTube-канале ЛТР, в Фейсбуке, на страницах Кыргыз өкмөтү, социальное правительство, МТРК ЛТР и Биринчи радио. Урматтуу телегөрчүлөр, радио кармандар, ушуну менен республикалык штабтын пресс борборундагы брифингде жыйынтыктайбыз. Сиздерге Кыргыз Республикасынын саламаттыкты сактоо министринин орун басары Усенбаев Нурболот Төлешевич маалымат берип өттү. Брифингди ТЗОдон, ЛТР, КТРК, Лото-24, Пирамида, 5 канал телеканалдарынан, облустук медиа борборлордон, Кабар Кыргыз улуттук маалымат агенттигинен, ЛФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ радиолорунан, ЛТРдин YouTube каналынан, Фейсбуктан Кыргыз өкмөтү, социальное правительство, МТРК ЛТР жана Биринчи радионун баракчаларынан көрүп уга
калдыңыздар. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.